Бостаридеги 23 жаштагы жигиттин өлүмү милиция кылмышка шектүүлөрдү кармадык деп эски видео менен элди алдады. Кемпроват иши боюнча соттук териштирүү жанданып, камактагылар бошотулган жок. Коомдо орун алган кабарлар топтомун алдыда айтып берем, амансызбы? Ысык Көл облусунун Тоң районунда ири жол кырсыгы катталды. Бул тууралуу укук коргоо органдары Кактус Медиа сайтына билдирген. Маалыматка ылайык 13 августка караган түнү Тоң районундагы Кызыл Омол уран кенинен анча алыс эмес жерде BMW менен Audi бетме-бет сүзүшкөн. Кырсыктын кесепетинен 8 адам каза болгон, алардын ичинде 1,5 жаштагы жана 5 айлык ымыркай бар. Кырсыктан дагы 6 адам жабыркады. Алардын баары балыкчы ооруканасына жаткырылып, каза болгондордун сөөгү шаардык ооруканага жеткирилди. Учурда кырсык боюнча тергөө иштери жүрүп жатканы кабарланды. Бишкек шаарында Старый Талчок аты менен белгилүү базар өрттөнүп кетти. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалым болгондой, 14 августка караган түнү катталган өрттүн жалпы аянты 800 чарчы метрди түзүп, 3 дүкөн, пластик терезелерин чыгарган 2 цех жана кийим кече сатылган 1 контейнер күйүп кетти. Бүгүн 14 августта Ысык Көл облустук милициясы Бостериде сабалып каза болду делген 23 жаштагы Бекбол Аманкуловтун өлүмүнө шектелип 4 адам кармалганын билдирип, кылмышка шектүүлөрдү кармоо учурундагы видео менен бөлүшкөн. Бирок көп өтпөй аталган резонанстуу иштин видеосу 2 жыл мурунку Ысык Көлдөгү уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрүн кармоодогу тасма болуп чыкты. Бул тууралуу Спутник басылмасынын журналисти Эламан Кармышаков Facebook'тагы баракчасына жазды. Баш айлантуубу же жаңылыштыкпы? ИИМ резонанстуу окуя боюнча жарыялаган видео 2 жыл мурунку болуп чыкты. Анда уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү кармалган. Байкасаңыз, видеонун башында эски кадрды колдонуп, аягына Бостеридеги окуя шектүүлөрдүн сүрөтү коюлган. Ал эми облустук милиция бул боюнча төмөндөгүдөй комментарий берип, чынында эле видео тасмага архивдик видеолор колдонулганын ырастады. Чындыгында сунушталган видеодо архивдик видеолор колдонулган. Анткени Бостери айылындагы Золотой епископ пансионатынын жээгинде эс алуучунун өлүмүнө шектүүлөрдү кармоо учуру түнкүсүн жүргүзүлгөндүктөн кадрлардан абдан начар көрүнүп калган. Буга байланыштуу архивдик видео колдонулган. Бардык шектүүлөр кармалган жана Ысык Көл райондук сотунун чечими менен тергөө амалдарын жүргүзүү учурунда 2 айга камакка алуу баш коргоо чарасы кабыл алынган. Кошумчалай кетсек, бүгүн Ички иштер министрлиги Бостериде каза болгон 23 жаштагы жигиттин өлүмүнө шектелип 4 адам кармалганын, алар Бишкек шаарынын 32 жаштагы тургуну жана 3 28-29 жаштардагы Ысык Көл облусунун тургундары экенин маалымдаган. Милиция ошондой эле аталган иш боюнча 100 адам суралганын, анын жарымы көрсөтмө бергенин билдирип, кылмышкерлерди кармадык деп төмөндөгү видеону жарыялаган болчу. Эски видео менен элди алдаган Ички иштер министрлигинин максаты эмне деген суроо жаралат. Көп өтпөй аталган видео ИИМдин баракчасынан өчүрүлдү. Эсиңизге салсак, өткөн аптада министр Улан Ниязбеков көлгө эс алууга барып, каза болгон Бекбол Аманкуловтун жакындары менен жолуккан. Маркумдун туугандары тергөөгө нааразычылык билдирип, милиция өлүмдүн чыныгы себебин жашырууга аракеттенип жатат деп акыйкаттык талап кылышкан. Аталган резонанстуу окуяны президент Садыр Жапаров дагы көзөмөлгө алган. Сиз Арча медиа
редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Бишкектеги 1-май райондук сотунда бүгүн 14-августта Кемпрабат окуясына байланыштуу кармалгандардын бөгөт чарасы каралып, соттук териштирүүлөр уланды. Ички иштер министрлиги буга чейин ишке жашыруун деген гриф койгондуктан жараянга келген журналисттер менен айыпталуучулардын жакындары сот залына киргизилген жок. Жактоочу Нурбек Токтоконов айыпталгандардын бири Азимбек Бекназаров ооруп калып медициналык кароодон өтүп жатканын билдирди. Буга байланыштуу Бекназаров сот процессине катыша албайт. Процессте анын катышуусусуз өткөрүп же өткөрбөө жөнүндө талаш тартыш болду, дейт Токтоконов. Эмне угудай азыр эмне чечип атышат? Бул сот процесс азыр жабык түрдө болуп атат. Жабык түрдө бул соттун ачыктыгы ал деген эң негизги соттун принциби. Ал деген соттун мааниси, анткени элдин баары көрүш керек, ошо адилеттүүлүк сакталып атабы деп. Анткени булар соттун чечими менен эле сот жабылып койсо, анда любой сотту сот, мисалы, мыйзам бузуулар көп болсо, любой сотту жабылып койсо болот. Анан кийин биз арызданалы десек, ал деген ошол соттун чечими жабык түрдө карайбыз деп, ал деген арызданса болбойт экен, мыйзамда жок экен. Анткени анда мен айтып атпайм, любой сот любой ишти жабык түрдө карап койсо болот экен. Бул аябай жаман прецедент болуп атат. Бүгүн Азимбек Бекназаров ооруп калыптыр, келе алган жок. Кийин соттолуучу жок болсо, анда сот процесс башталбайт. Бирок жанакы камакта болгон соттолуучунун баарын жанакы бөгөт чарасынын мөөнөтү уже эртең өтүп кетет. Ошон үчүн бүгүн эмне болсо да ал ошо башкаруу чарасынын маселени бүгүн караш керек. Бирок кантип карайт мен билбейм. Сот процессинин жыйынтыгында айыпталуучулардын баш коргоо чарасы өзгөртүүсүз калтырылды. Буга чейин саясий туткундарды абакта кармоо мөөнөтү 15-сентябрга чейин узартылган. Иштин фигуранты Рита Карасартова сот мурдагы чечимди өзгөртүүсүз калтырганын жана Бекназаровдун катуу ооруп жатканын айтты. Бүгүн Кемпирабат иши боюнча биринчи соттук отурум болду. Бирок тилекке каршы 25 айыпталуучунун СИЗОдо отурган 14-үнүн Азимбек Бекназаров келе алган жок. Соттук териштирүүдө ошо СИЗОдон келген биздин да башка подделиктер айтышты. Ал бир жумадан бери мага медициналык жардам керек деп бети шишип, көзү ачылбай калганын айтышты. Анан азыр сот ошо совещательный комитетке кетти. Бүгүн Бекназаров жок каралабы, анткени баш коргоо чарасынын эртең акыркы күнү балдар чыгыш керекпи, жагам алыш керекпи чечиш керек да. Анан ошо Бекназаровду бүгүн көзү даже ачылбайт деп айтып беришти. Ошон үчүн ал келе алган жок, чыккан жок. Анан мындай шашылыш түрдө мага медициналык жардамды бергиле деп даже ушу СИЗОнун жетекчилигине да кайрылып атканын айтышты да. Аталган иш боюнча айыпталуучулардын бири болгон Улукбек Маматаев сот айыпталуучуларга бирдей укуктук шарт түзүп бере алган жок, дейт. Мыйзамдуулукту сактайлы деген бүт бардыгыбыз айттык. Баш коргоо эмесин карады бүгүн, кайра эле 2 айга калтырды балдарды. Анан ар бир жумада бирден коюп турабыз деп судья айтты. Кийинки процессти биринчи күн, кийинки дүйшөмбү саат 10:00 деп коюлду. Бирок бардыгыбыз сурандык, чыгарып коюңуздар, бардыгынын укугу тең болуш керек деген бардыгы ушундай ойлорун айтышты. Бирок сот тилекке каршы аны уккан жок. Баягы эле өзүнүн чечимин чыгарып койду.
Bir de yaş ballar, übüleleri oturat, ayalları oturat. Hem de gumandoluk çakırdık da. Birok anı birine karşı sottukkan çok. Кошумчала кетсек, Кемпроват иши боюнча соттук териштирүү 22-июнда башталган. Тергөөнүн материалдары жалпы 52 томдон турат. Кыргыз-өзбек чек арасындагы Кемпроват суу сактагычынын жери Өзбекстанга өтүп жатканына каршы пикирин ачык билдирип чыккан 30га жакын белгилүү саясатчы активисттер өткөн жылдын октябрь айында камалган. Ушул тапта кармалган 27 кишинин 14-ү тергөө абагында отурат. Буга чейин 11 адам түрдүү жагдайда үй камагына чыккан. Милиция аларды бийликти басып алууга аракет кылган деп айыптап жатат. Абактагылар мунун барын саясий куугунтук катары сыпаттап келишет. Садыр Жапаров 13 августта Сокольдогу Булан Сөгөтү айылындагы ат майданда көкбөрү боюнча клубтар арасындагы биринчи дүйнө кубогун ачты. Жапаров клубтун ачылышында ата-бабалар улуттук оюндарды улутту улут кылып сактап келаткан нарк насипти аманат кылып калтырып кетишкендигин белгиледи. Ошондой эле президент бул оюнду кеңири жайылтууга салым кошуп жаткандарга жана күйөрмандарга ыраазычылык билдирди. Көкбөрү боюнча дүйнөлүк кубокко 6 өлкөнүн командасы катышып жатат. Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, АКШ, Түркия жана Орусия мелдештин байгем фонду 10 миллион сомду түзөт. Таймаш 20 августка чейин уланат. Буга кошумча эле башкы прокурор Курманкул Зулушов эл аралык көкбөрү ассоциациясынын төрагасы болуп шайланды. Мындай чечим ассоциациянын Чолпон Ата шаарында өткөн конгрессинде кабыл алынган. Жыйында Көкбөрү Федерациясы эл аралык ассоциация болуп түзүлүп, Курманкул Зулушов президенти болгон. 2023 жылдын биринчи жарым жылдыгынын жыйынтыгы боюнча казинодон түшкөн салык 25 миллион 450 миң сомду түздү. Бул тууралуу Финансы министрлиги кабарлады. Эске салсак, Кыргызстанда казинолорду иштетүүгө бүгүнкү күндө биринчи жана жалгыз лицензия май айынын башында берилген. Казино бул убакыт аралыгында 24 миллион 750 миң сом которгон. Анын 17 миллион сому өлкө бюджетине май айында, 7 миллион 750 миң сому июнда түшкөн. Андан тышкары казына дагы 700 миң сомго букмекердик кеңселердин жана тотализаторлордун эсебинен толукталган. Буга чейин парламентте депутат Балбак Төлөбаев казинолордон өкмөт убадалаган 2 миллиард сом түшпөсө мыйзамды чакыртып аларын айтып чыккан. Өкмөт мыйзамды алып келатканда башында айткан 2 миллиарддан ашык сом түшөт Кыргызстанга казинодон деп. Жылдын аягына чейин 2 миллиардга сайын сом түшпөсө өзү берген анализде мен ойлойм, жогорку кеңеш бул казинону кайра кайтарып алганга да мыйзам чегинде укугу бар депчи. Биз экс чиновниктердин, экс губернатор, экс депутаттар мына алып тур лицензия деген ушак чыгып атат. Алар байысын деп биз казино мыйзамын кабыл алган жокпуз. Жылдын аягында көрөбүз. Ал арада УКМК жетекчиси Камчыбек Ташыев УКМКнын дагы бир жаңы имаратын Ысык Көл облусунун Жетөгүз районунда ачты. Ташыев өз сөзүндө УКМК кызматкерлерине мындан ары дагы шарттар түзүлө берерин баса белгиледи. Эске салсак, Камчыбек Ташыев УКМКны жетектегенден баштап УКМКга өлкөнүн ар кайсы аймактарында бардык шарты менен салынган заманбап имараттарды ачып келет. Алардын курулушуна костуруудан түшкөн каражаттар колдонулуп жатканын Ташыев журналисттерге берген маегинде айткан. Бишкекке 13 августта Кытайдан газ менен жүрүүчү 25 жаңы автобус алып келинди. Бул тууралуу мэриядан билдиришти. Маалыматка караганда дагы 25 автобус чек арадан өтүп жатат. Жаңы автобустар 15 сентябрга чейин каттамга чыгат. Макулдашылган графикке ылайык, жыл аягына чейин Бишкекке дагы 450 жүргүнчү ташыган автобус келет. Калган 500'ү келерки жылдын биринчи кварталында жеткирилет. Күндө ушундай кабарлар менен Жыйынтык Тайм салматта туруңуз.